Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейджи YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар, 16 баш каштан түстөгү гисар козулар сатууга чыкты, туугандар. Видеого жакшылап маани берип, назар салып туруңуздар. Бул чыгарылыш Баткен областынын Лейлек районунун Разаков шаарынан болмокчу. Өзүңүздөр көрүп, байкап турганыңыздардай, 4 айдан 7 айга чейинки аралаш козулар сатууга чыкты. Жакшылап назар салып туруңуздар. Ээси бизге WhatsApp аркылуу тартып жөнөттү. Мына ушул ээси берген маалыматы боюнча сиздерге толуктап маалыматтарды берелик. Эгерде мына ушул козулар сиздердин көңүлүңүздөргө макул келген болсо, жаккан болсо, анда экрандагы телефон номерларга чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот, туугандар. Козулар 3 айдан жогору, 4 айдын тегерегинен баштап 7 айга чейинки козулар дейт, чоң чоң козулар дейт, аралаш экен 4 айдан 7 айга чейин. Сыны сыпаты аябай жакшы дейт, 16 баш дейт. Бул козуларга коюлуп аткан баа 14 200 сомдон кеми бар, сүйлөшөбүз. Доставкалар Кыргызстандын баардык булуң бурчтарына кудай кааласа уюштуруп беребиз деп айтып жатат, туугандар. Жакшылап байкап көрүңүздөр. Эгерде көңүлүңүздөргө макул келген болсо, анда экрандагы телефон номерларга чалып, байланышып, соодалашып, сатып алсаңыздар болот, туугандар. Телефон номерларын жазып койдук, мына ушул номерларга чалыңыздар, байланышыңыздар. 14 200 сомдон кеми болот.